Азыр сиздер биздин Акчалуу Дүшөн атындагы орто мектебинин август кеңешмесиндеги коомдун туруктуу өнүгүүсүнүн шарты катары билим берүү экосистемасы жана жарандык идентүүлүк зомбулуктан социалдык укуктук коргоо темасындагы биздин композициябызга күбө болосуздар. Биздин биринчи композициябыздын биринчи бөлүгү бул биздин келечектеги мектеп. Бул биз келечектеги мектебибизди Кыргыздын улуттук боз үйүнүн макетин алганбыз. Бул жерде бул биздин мектепте мүмкүнчүлүгү чектелген окуучулар дагы, ден соолугу чың окуучулар, ошондой эле ар улуттун өкүлдөрү билим алышат. Ич аябай кооз фонтан суулары менен таза абада окушат. А биздин туубуз ар дайым желбиреп турат мектебибизде. Ошондой эле бул чатыры болсо күндүн нурунан кубатталуучу чатыр деп элестеткенбиз. Андан кийинки бөлүгү бул биздин темага ылайыкташтырып экосистеманы алганбыз. Тоолор биздин мектебибиздин аркасында асман тиреген ак мөңгүлүү ала тоолорубуз. Ал жерде аябай пайдалуу чөптөр, ошондой эле балатылар, арчалар, андан кийин жан жаныбарлар дагы жашашат. Ошондой эле мектептин жанында балдардын ойногон аянтчасы, эс алуучу аянтчасы бош убактында. Мына бул жерде мына эс алышат, анан бул карусельдер өздөрү ойной турган. Ошондой эле биз глобус ынтымакта жеңебиз деп зордук, зомбулукту, уурулук, кемсинтүү, коркутуу, рекетчилик, ошону биз бирдикте баардыгыбыз жеңебиз деп ынтымакта балдарды кармаштырып дүйнө жүзүн ынтымактуулукта кармап калабыз деп белгилеген. Ошондой эле экосистеманы болсо мынакей жаратылыштын баарын алганбыз. Биз темадагы теманы чагылдырып бердикте эсептейбиз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Жакшынакай үй бүлөдө балдарды караган, укугун коргогон үй бүлөдө бала бактылуу өмүр сүрөт экен. Мына бактылуу балалыкты көрөт экен да. Бакчасы гүлдөп, гүлдөр жайнап, дасторкон тасмал жайнап, багында булбул сайрап дегендей. Ал эми бул бурушту болсо биз тескерисинче жараланган жан дүйнө деген бурушту көрсөттүк да. Бул оң жагы, бул терс жагы. Жабылган үйлөр, ыйлаган бала, бош калган оюн аянтчасы, миграция, экологиянын бузулушу, ушунун баарысы жараланган жан дүйнө деп биз терс көрүнүштөр чагылдырдык да. Эми биздин эмне демек эле келечекте балдарыбыздын укугу корголсун, бактылуу балалыктын доорун сүрүп, келечегибиз кең болсун.